Кадырлыктуу телекөрүүчүлөр, кадырман куш убак кечиңиздер менен. Мынакей жаркырап жайнап бүгүн дагы мына жаңы жылда бардыгыбыз сонун маанай менен олтурабыз. Ар бириңиздердин үйүңүздөрдөн жандуу үн менен меймандабыз. Жалпыңыздардын жүзүңүздөрдөн жылмаюу, үйүңүздөрдөн бакыт кетпей, ар дайым бар болуңуздар деген жакшы тилек менен бүгүнкү эфирибизди баштамакчыбыз. Бүгүн мага жардамчы Жумабек агабыз жанымда. Дагы жолу саламатсыздарбы, урматтуу көрөрмандар? Жаңы жылыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Андай болсо, мен баардык мына чыгармачылык адамдарды тааныштыргым келип атат. Сиздер билесиздер, сиздер көргөнсүздөр, сиздер таанысыздар. Андай болсо, сиздер үчүн чекесинен тааныта берейин. Өзү чолпон, сөзү чолпон, тойдун көркү биздин Чопон мырзага бир кол чаап койсоңуздар. Андан берки отурганыңыз такая татынакая, көзү башы бакыракая, просто невозможно повернуть назад. Аты жаңылан, бирок биз муна деп эркелетип коебуз. Жаңыланып. Бакмайым отурат бул жерде далай-далай, ыргесени даярдап далай-далай. Жакшылыктын нышаны болгон биздин максатыбыз Мак деген биздин керемет жигитибизге да бир жолу кол чаап койсоңуздар. Биздин кыргыз искусствосунун жылдызы, далай-далай кемеңгер ролдорду аткарган биздин Саадат Гөгөевага бир кол чаап койсоңуздар. Биздин кемеңгер байкебиз, далай-далай обондорду жараткан кыргыздын чыгааны композитор Камчыбек Жусупов агайыбызга бир керемет кол чаап койсоңуздар. Мен да жөн отурбай кыштын бир кышында үйлөнгөн, эркелеткен аты Айгүл Сатыбалдиевага да бир кош колдоп чаап койсоңуздар. Өтүнөп Ооба. Анан Жумабек агайыбызды мен тааныштырып өтөйүнчү. Өзгөчө кийинген, өзгөчө сүйлөгөн, өзгөчө үн менен алдыңыздарда Жумабек агайыбызга дагы да дүңгүрөтө кол чаап. Рахмат, слюбим разы, Маяковский будет благодарна. Сегодня день русского языка детюз. Сиздердин алдыңыздарда белгилүү композитор Камчыбек Жусупов агайыбыз сүйүүгө жетпей келет. Сезімге çok тастаған өзімшені сен анда күйіп тұрған чолпон еле маңдайлас жүрсің дағы өзіңе мақсатты айтудан мен сүйікті айтудан мен ойымды айтудан мен қорқор едім Çacıp durgan önümlerge Çıtankıp çaynap durgan gülümlere Cıvık sezim alıp bir üzümde Çıkart şu mahabatta Zülbaş şu mahabatta Çıkart şu mahabatta Umur böyle Mezgilin tatlı ötkön ubakları Bayramday sezinmeden esneyiveren Maksattan kolpa tüydey adaştırır Makabattın gülüme, cüröktün tükkülüme Suyunun tükkülüme, jetpey gelir Ay. Makabattın gülüme, cüröktün tükkülüme Suyunun tükkülüme, jetpey gelir Suyunun tükkülüme, jetpey gelir Bizde бүгүнкү берүүбүздүн өзгөчөсү эмне деп ойлоп атасыз? Өзгөчөсү биз мондай 5 фонограмма
живой аткарган отурушта болуп атпайбы? Ушул кандай сон не айтыңыздарчы? Керемет да я. Керемет. Анткени мына бүгүн жаңы жылда азыр эфирдин баары ушундай фонограмма менен эстрадалык ырчыларыбыздын баары ырдап жаткан учуру. А бизде болсо бүгүн өзгөчө жандуу үн менен мынакей эфирде телекөрүүчүлөр менен жүз көрүшүп турабыз. Жаңы жылдык кечте биз сиздер менен болмокчубуз. Албетте. Кутмандуу кечибиз кут болсун деп айтмакчымын. Андай болсо мен ушу Камчыбек байкемчи жетпей келем деп ырдап берди да, Ооба. Анан азыр болсо ушу Камчыбек байкем ырдап отурганда өзүмчө бир кыялдануу сезилип турду. Анткени ушулардын тарбиясын көрдүк. Ооба. Далай суусун ташыдык. Далай наамап келдик деп айтмакчымын. Камчыбек байкемдин сүйүүсүн да көрүп калдык. Бул кишинин сүйүүсү кадыресе аябай жогорку деңгээлдеги сүйүү. Ушу Камчыбек байкеме азыр мен сөз бергим келип атат да. Жаңы жылда кандай гана сүйүүлөргө жетпей келиңиз эле. Урматтуу Камчыбек байке, сөз төркүм сизде. Мына эми Жетпей келген сүйүүсүн көрдүңүзбү? Албетте. Эми жеткен сүйүүсү. баягы сүйүүгө жеткем. Сүйүүгө жеттим. Жашоо жакшы, турмуш жакшы. Бул баягы Токтал экемдин жазган тексти. Анан ошол текстинен ойлоп коем, а кишилер ушу мен сыяктуу сүйүүгө жетпей жүрүп анан эптеп жеткен окшойт. Ооба. Мен деле жеткем, мен деле жетпей жүрүп жеттим. Мына азыр Кудай буйруса жакшы. Баары эле жакшы. Кут болсун, ошо жеткен жериңизге узун өмүр, чексиз бакыт, Индиянын сүйүүсүн каалайбыз. Ооба. Чынында чыгарма жаралардын алдында негизи эле бир жашоодо бир себеп болуш керек. Албетте. Агайыбыз болсо азыр өз оозунан сурайт элек, бирок дагы да кошумчалап Камчыбек агайыбыз дагы айтып атат. Чынында агайыбыз чын эле сүйүүсүнө жетпей калса керек деп, Бирок ар дайым сүйүүбүзгө жетеличи. Жашообузда ар дайым жакшы гана күндөр бизди коштоп турсунчу деп, жакшы тилек менен келиңиздер. Анда дагы да болсо чыгарма жараттагы. Албетте. Бир жагымдуу чыгармалардан, андай болсо, бул жерде жаш десе жаш, баш десе баш, биздин керемет чопо менен максатыбыз отурат. Ушуларга ыргезегин ушуларга сунбайлыбы? Абдан сонун. Андай болсо, урматтуу мырзалар, ыргезеги сиздерге.
аткандан соң мага дагы бир көз алдыма элестеп кетти да алтыным. Биз айылда 6 класста окучубуз. 6 класста окуп жүргөндө бир жакшы эжебиз келип калды. Сабакты жакшы берет. Анан ошол жерден эле жазып кетмей атабыз бар эле. Мы плюс Ч барабарлы депчи. 6 класс болуп жүргөндө как раз биздин үйгө үйдө эч ким жок болуп компания жасадык. Алгачкы компания, алгачкы сезим. Анан туулган күнүмдү белгилеп атсам, ошондо убакта бизде эмне алып келчү эле подаркага билесизби? Андай болсо мен айтып берейин, шапки. Күнүк. Маски алып келиптир классташтарыбызчы. Анан ошол убактагы сезим. Биринчи жанагы Италиянын музыкасы менен бийлеп, андан соң вальска чакырчубуз кыздардычы. Кыздарды эптеп бийлеп келатканда, ай чопо, максат, свет өчүрсөңөр болот. Сурак көрүшүлгөндө кайра туруп калчу элек. Анан ошондо эле мен гитара чеччүмүн. Анан ошондо кат жазчу. Сизди менен таанышууга мүмкүнбү деп биздин балдарыбыз катарга жазчу. Анан доскага жазып кетчүбүз. Ошондо көчө Зулайка деген кыз бар болчу да. Анан минтип жазып кетиптир. Жумабек гитар четкенде, Зулайка танцы тепкенде деп Ч+С барабарлы деген кандай гана күндөр болду. Ай күнчө. Тунгуч сезим, тунгуч. Анан жерде кандай дейсиз сөзүңүздө 4 күн сөзүңүз деп атайм алтыным. Азыр мен ырды угуп алып дагы ойлоп атам. Агайыбыздын ырын угуп алып жетпей келдик сүйүү. Анан агайларыбыздын ырын угуп алып жеттик окшойт э. Балалык кездеги сүйүү. Анан бул жерде Айгүлжем аябай жетпей келип атканда ойлонуп отурду эле. Көрсө себеби эмне экен десе сиз ушул сөздү айтмак турбайсызбы? Айгүлжеме дагы сөз бергим келди. Айгүлже айтыңыз, жооп бериңиз, ушул моментте пайдаланалы келиңиз. Ай, Жумабек, үйгө тынчуктайсың бе сен? Эми балалык сүйүү болсо керек да, анан негизи ар бир эле адамда балалык сүйүү болот. Анан кийин турмуш багы өзүң эмеңе жеткенде башкача жашоо болуп кетет экен. Зы деп атпайбы түмөн? Айгүлже ошол кезде кайда жүргөн? Кут болсун, балалык сүйүүңдөр кут болсун, аз деле. Баарында эле болот андай сезимчи. Ооба, ар бир адамда болотчу. Эми ичине калтырып эле койбойм деп кайчы. Жумабек кайра коркуп баштады. Булардын ыры эме болду да мага. Эсине салып койбодуңбу? Бүгүн үйгө барат. Ооба. Аябай сонун. Үйгө кирбей калдың го бүгүн. Ошону айтам. Балалык кез, балалык кез. Албетте. Келиңиздер анда бир кызыктуу учурду эстесек кандай дейсиз? Албетте. Ушундай бир мүмкүн балалык кезге кайрылабыз. Мүмкүн сиздер ар бириңиздер чыгармада жүргөн адамсыздар, чыгармачылык. Сиздерде кызыктуу учурлар өтө көп кездешет. Ушул тема боюнча Саада Тайымга сурай берсек кандай болот? Кандай кез? Ушул тема тим эле мага сонун келди. Келди да, билип атпаймынбы? Мен билип атып, бияктан максат деп эле мен бияктан чымчык көрсө эжекебиз. Эме балалык күндү эстейлик деп атпайбызбы? Балалык күн дагы негизи кызык да, аябай сонун да. Жанагы эле биздин Зарыл эжекем көйгөйү билесиңер да, эжекем болот. Анда мен кичинекей кезим, канчада экенин билбейм, бир 5-6дамынбы же кандай. Анан мен да үйдүн аябай эркесимин да, аябай эркесимин. Анан эжем деген конокко барышы керек болот да, ушундай жаңы жыл күндөрү классташтары менен барганда эмне, бир баян черткен бир Тобокел деген байкебиз бар эле классташы. Ошол ойноп коет эле, башкасын баары биринин башына, биринин ийине, бирин мынтип коюп эле, ырдап эле ошо отура берет эле да. Анан кийин ошол отурушка эжем апаман уруксаат сурана албай, кечке тытынып, оокат кылып, анан кечинде апа ушундай классташтар отурат элек деп. Ал убакта мугалимдер аябай катуу эле. Тим эле отуруш болду дегенде баарын кырып салат эле. Анан кийин бир баласы эчтеке балдары жок бир Айтуу деген бир ата апалар бар эле, ошолордун үйүнө уюштуруп алышыптыр. Анан кийин апа мен барып келейинчи деп эле эжем аябай суранып атат. Суранып атса эле мен баягы ушу ичкенди жакшы көрчүмүн. Мен баарыбыз эле бала кезде ошондой да. Анан кийин мен да барам деп эле ичип атам. Ичсем анан кийин апам мынтте. Ай, Сакин, сен бара турган болсоң ал дагы Саадатты алып ал. Саадатты ичитип ал, анда бар. А Саадатты ичитпесең барбайсың деди. Анан кийин качасай деп атат. Огойчу эмне барам деп мен болбой атам. Анан кийин алып баратат, анан өзү барыш үчүн айла жок болуп калды да. Мени колумдан кармап алып, момдайынан силкет, анда кичинекей саргысында силккенде мен тете качыр чуркап барам.
кайра артка калам. Кайра силкет. Ошо тетиге бир канча метрлекке үйгө барды билбейм. Ошо жака барганча жулкулдап барып, жулкулдап. Үнүм жок такыр. Ыйлабайм, ал вакытта ыйлап Ээрчигениңизге эле сүйүнөт. Ээрчигениме сүйүнүп барамын. А баргандан кийин тиги эжем деген жана отурган отурушуна киргизип отургузуп койду дейсиңерби мени. Ар жакта жанагы бала чакасы жок. Айтуу атабыз менен кемпир экөө берки улагада отурат да үйүндө кухнясында. Ошолордун жанына отургузуп койду. Ал убакта биздин убакта ласточка деген жумек билсең керек. Шоколад бар болчу. Ласточка прозрачный сырты шоколад. Чабалекейдин сүрөтү бар. Ошо чабалекейдин сүрөтү бар. Конфеттен бир уч алып келип астыбызга таштап койду. А тиги эжекемдердин компаниясын көргөнүм да жок, эмне кылып атышат. Аба кушагышка кемпирдин ортосунда отурам, улам балжырап жеп коем, уктап калат окшойм, кайра турам. Анан кайра бүттү отуруш. Бүткөндөн кийин кайрап келип баягы эжем жашабагыр десе, бас жаксай десе, кайра жүгүрүп кетем, кайра артка калам, кайра жулкулдатат, үшүнтүп отуруп үйгө келген күндөрүм эсте. Ошо бир жаңы жыл ошолчу. Кандай керемет, Анан эмне жок десең, бир эле атам апамдын жанында отура бербейби? Жолу жумшак. Ошону айтсаң, ушундай күндөр Эми өткөн. сонун сөз болду. Кереметтерлерден аткарып берип койбойсузбу? Эми кереметтерлерден мен эми бул жерде жаңы жылда канчалаган биздин жигиттин гүлдөрү бар. Мына ушул жерде да жигитти, мына Камчыбек байкем баш болуп, Жүкем төш болуп, тедакта эки жигит. Кыскасы ушул жердеги биз жигиттерге арнап эле көп жыл ырдап жүргөн эркектерге жана теңдиктерге деген чыгармамды Гүлдесте катары тартуулап коюн, кабыл алып койгула. Бүгүн бул ырдабасаңыз. Эркектер каарынат. Жыйын үчүнө да жакшы. Kıska göynük giyingenin kızlar özü Teşetikte palasılar dalıp köpkün Ayazıtsız dayağa gitmeksiger Ayazatın aslında gitmeksiger Uşutu da işiniz çok erkeklerge Erkeksiger Bendeksiger Негизи бала кезде тентек болдук дейчи анан. Азыр токтолдук. Бала кезде айтқан жоқпыз деп. Токтолгондун алдында, Эми азыр токтолчу убакыт келди да. Татынакай, мынакей 5 жээни болду, 3 кудалы болду. Токтолгонго туура келет экен. Тентектикте токтоп калабыз. Мен ошондой болчумун деп койдум.
Бүгүн бизде мейманда өзгөчө, көп кырдуу талант ээлери олтурасыздар. Анан дагы бүгүнкү формаңыздар дагы көздүн жоосун алып турган мынакей Нона эжекебиздин формасы өзүнчө эле куурчак, кошулабыз. Анан шылкунчуктун формасын кийген агайыбызга да өзгөчө кол чабылчу. Анан бүгүнкү башыңызды кайда алып салдыңыз? Башымда сокращение. Программа башталар алдында айттык элек, сизди ёлкага илип, Нона эжени жаныңызга ёлканы коюп койсок, сонун жарашчудай депчи. Анан сол тарабымда отурган эжекебиз менен агайыбызды дагы ушундай мактагым келип турат. Мынакей экөө тең биз ушундай кызыл кийим кийип келдик деп айтып атышты. Саадат эжекеме сөз жок. Агайларыбыздын болсо комузу менен гитарасы өзүнчө бир сололук, өзүнчө бир сонун кооздукту берип турат. Сугуста кызыл. Сүйлөшүп алгансыңар. Фасону да жакшы экен, Андай болсо кызылдан баштайлы сөздү. Мен тиякта отурган ушул экөөбүз дагы кыштын күнү үйлөнгөнбүз. Айланып эмиреп тынчтыкта. Жаңы жылда ойлонгон мен кийим алам депчи. Ошентип жаңы жыл өткөндөн кийин эле ушу Айгүлдү алып калгам. Экөөбүздүн сүйүүбүздө өзүнчө легенда айланганда Ромео Джульетта Аксаткы менен Гулмурза Айгүл менен жүрөк дегендей элечи. Кызылдан баштап туруп, анан ушул Айгүл эжене сөз берели. Өзүнүн башынан өткөргөн бир жакшы нерселерин айтып берсин, андан ары улай берели. Келиңиз анда кийинки сөз эжекебизде болсун. Селема А плюс кимди айтар экенсиң? Жок, аны айтпайм. Айтсам токмок жерде барганда. Мен точно кирбей калам. Булардыкы боло берет, а биз айыл калып жерде кутул. Жок, аны айтпайын. Аны ичимде эле болсун. Плюсум ким келди? Жетпей келем. Кыжысы болду го. Астрольдо бир окуямды айтып берейин деп атам. Айыл зат аябай күчтүү болот дегенге мен точно берем да. Биз көлгө гастролго бардык дейт, кайсы жылдар, көп жыл болуп калды. Анан багы союз тарап кетип, анан багы жашоо турмуш кыйын болуп, ар кимибиз өз алдыбызча оокат кылып баштаган убакыт болчу да. Анан гастролго кичинекей жанагы Сапар байке менен гастролго чыгып, анан Шахты Ак Суу районунун Шахты деген жеринде эми ошондо кыш экен, кышта эми. Анан ондай кар үйлөп салат экен, тоо кылып элечи, өтө албай калат экен да машиналар. Анан ошондой бир эмеге Шахтыга ошо бараткан жолдор мондай үйлөп салыптыр, асты-устап бир 2-3 машина турат да, байкуштарчы өтө албай. Анын аркасына барып эле биз туруп калдык. Анан мындай жылып мындай өтөлү десек башы өтө албайбыз, кичине жылып эле туруп калдык. Анан бул жөө кетти жумейт. Ар точкага уюштуруп келген. Эми ага барып уюштуруп келбесек, бизге акча жок да, майга да акча жок. Анан бул жөө кетип калды, уюштурам деп эле. Анын ичинде Жылдыз деген кыз бар, Бакыткан деген кыз бар, мен үчөөбүз отурабыз. Анан сыртта болсо Нурбек, ошо Сапар байке, анан дагы бир оператор бала бар да. Эми түртөлчү десек элечи, балдар кежирлери болбойт да. Силердин колуңардан эмне келет деп отуруп бербейсиңер деп элечи. Анан эми убакыт 2 саат өттү да, бул кетти, биз барышыбыз керек ал жерге. Анан барганга эми вообще эме да, анан ушундай жаныңга күч келсечи, баарын жасайт экенсиң. Анан кел үчөөбүз түшөлү да, жана раф килтеген эле, азагы жеңил машина болсо бир жөн түртүп кетесиң. Келе ушуну түртпөйлүбү десекчи, үшүй баштадык ба машинанын ичинде. Жүр кыймылдап эшикке барып түртөлчү десекчи, үчөөбүздүн кантип алыбыз келет деп атпайбы. Ай мондай жөмөргүдөн элечи, ал түртүп кетем деп мындай ниет кылып түртсөңөр, түртөбүз деп эле анан чыгып алып глава болуп чыгып баштадык. Сапар байке келип отуруп айта албайсызбы түртөлү десекчи, кокуя түрткөргүлөчү деди. Анан ал киши отурду, анан түрткөлө деди. Анан аябай жаныбызга күч келсе, баягы түртсөк элечи, эмеден түртүлүп эле кетип баратат. Десе эки бала жантылашып келип кошо түртүп, күрткүдөн чыгып кетсек, тиги артында токтоп турган машинаны коюп, артисттер, тем более кыздар аябай кыйын экенсиң. Ошентип жетип барып анан концерт коюп келгенбиз. Анан бул ат башында Калин деген жерине баратабыз, анан сайдан өтүш керек болуп калды. Аст-аста 2 машина тыгылды, токтоду. Анан чукулдап баратканда эле шоферге айтып атпайсызбы? Байке, сиз токтоңуз, биз түшө калып туруп эле түртөбүз десечи, кокуя ошо кантип болсун дейт. Аз карап турсаңыз баратып эле чечип буттарыбызды.
мына токтойын дегенде эле түшө калып жабалактай эле түртүйлүү баягы сайдан чыгып кетсекчи тиги артындагы тимашиналар да таң калды. Кудай ата офицер баардыгы да даяр экен. Түн эле ошондо баягы жаныңа күч келсечи баарын жасайсыз. Анан ошол аябай эсимде ошентип концерт койгон күндөрүбүз болгон. Мындайлар көп болду да гастролдо аябай. Аял күчтүү деген нерсени айтып коеюн дедим. Темасы ошондой деп коет. Тема ушундай. Ана эркектер ырагын албастан мынакей айылдарыбызда дагы ушундай бир күчтүү сулуу экенин дагы билдирет. Даңазалап тастыктап өттүк. Келиңиз эми кайрадан эле ыр кесеги сизде болсун. Меники болчу. Журзатка, искусствонун адамдары кандай гана жолдо жүрөт, кандай гана сапарда болот. Бул айтып коет экен го, артисттин бир көргөнүн кан көрбөйт, бир көргөнүн көрбөйт деп коет экен го. Анан азыр болсо биздин дагы бир сонун Оң тарабыңызды карасаңыз эле болот. Оң тарабымды карасам эле карачы. Кукладай болуп көйнөгү да жарашкан, сөзү да жарашкан, күлгөнү да жарашкан, чачы да жарашкан, Снегурочка да. өзүнчө эле ажайып дүйнө кыздын жанына, менин жаныма пайда болуп калыптыр да. Ушу далай чогуу иштешип, далай таланттарга таазим этебиз. Албетте, бул жаңыланга сөз бербейлиби? Өзүнүн бир баштан өткөргөн керемет ырларынан, сөздөрүнөн арнап койсун, туурабы? Жагымдуу кеч күнү арнап койчун. Жаңылан. Жакшы болот. Ушул кирип келе жаткан жаңы жылыбыз жакшылыктын жылы болсун. Бардыгыбызга ийгилик алып келген жылдардан болсун деп тилейли. Мен эми баягы тематикага жараша жаңы жыл жөнүндө эле бир нерсени ойлонуп койдум эле, ошону айтып берейин да. Бир башыбыздан өттү. Менин кичинекей племянницаларым, кичинекей кездери Сабыр эжемдин тошкасы менен Самарасы экөө жанында. Анан тошка кичинекей аябай мындай. Анан биздин эле Данияр Дед Мороз болуп үйлөргө барат, подароктарды берет. Анан качан келесиң деп чалсам, бир аздан кийин барам, подарогуңду
кире бериш үйгө коюп кой деди да. Анан макул дедим. Анан ал келгичекти Тошка күтүп отуруп уктап калып атпайбы. Эми келсе ойготорбуз деп койго турган бир маал эле тиги шаш буш эле келди. Эшиктен эле кирип келди, тиги сырттан вообще биз көргөн жокпуз дагы келген. Кирип келип эле колунда подарогу бар. Биз подарокты кире бериш үйгө коюп койгонбуз да. Анан келип алып эле кана деп эле ошентти. Анан Тошканы биз жанталашып ойгоп калдык. Тошка тур. Ал болсо деп бийлеп атат, туруп алып тиги эме ыр айткысы да келбей, настроениясы жок болуп атат да. Анан ырыңды айтып койчу деп эле алаксытып алдап атабыз. Анан эптеп бирдеме кылып айтып бердиларын. Айтып берип деле тырыңдап атат, тиги баштыкты улам карап коюп эле тырыңдайт. Улам эле ыйлайт да. Анан Дед Мороз тигин ыйлаган басам деп кайра ар кайсы сөздөрдү айтып атат, ырдап берип атат. Бийлеп берели деп кой, бийлеп берип коебуз, тиги баштыкты карап алып эле ыйлайт кечке. Анан бир маалда мынтип жакшылап карасам эле баштыктагы подарок эмес эле эшикке жана конфеттин эмелерин салып койгон мусорный пакетик экен. Аны Тошка кичинекей да, аны баягы жумшайбызды алып чыгып койду. Алып чыгып коюп тирешкетте сыртта. Ал сыртка коюлган пакетикти ошол экен деп алып келе кетти. Ал жакта болгон картошкалардын, тиги кызылчалардын кабактары, конфеттин кабактары, тиги мындайлардын кабактарынын баары ушундук кызыл тазыл болуп көрүнүп калып турбайбы? Аны ошону көтөрүп алып келсе эле тиги андан бешптер настроениясы түшүп ыйлап аткан турбайбы? Өзү алып барган эмесин, мусорын өзүнө алып келип алып эле кыйнап туруп. Анан аттыр бизге айтып, Самара тигин алып келип окуйт, анан тигинсин алып келдирип анан берип, көңүлүн ачып. Сонун келе. Эсте калчу нерсе да. Эми келе кой жаңылан. Бир керемет чыгармадан арнап бере кой. Жарайт. Күмөндөр Абылов агайыбыздын Сүйүү вальси деген чыгармасын айтайын. Сүйүүдөй болот. Thank you.
Карачы Мырзатта башында сүйүүгө жетпей келем деп баштады керек. Жетти. Алтын балалыкка байланып айланып келип эле аэродромго конуп сүйүүгө деп калып атпайбызбы? Жеттиге. Жетти окшойт алсын десе. Сүйгөндүгүм анык чын. Ошондой жетти. Жетет экен го камчыбек байке, Эми аракет кылыңыз. Мені жетім деген. Жеттім деген. Ошо сүйүүсүнө жеткен эр азаматтарыбыз отурат бул жердечи. Мына жанатан бери биздин чопобуз кандай гана сонун керемет сөздөрдү айтты. Ушунча мен неберелүү болдум деп атат. Бул да сүйүүгө жеткендин бир ажайып белгиси да, туурабы? Андай болсо Чолпонбай өзүңдүн бир керемет сөздөрүңөн арнап кой алтыным. Şu birlikten yaşadık şu Kırgızistan şu tırçılık olsa kendi tileyim. Her birisinin yürüyüşte yaxşılık olsun. Ket çukulap kirip gelip жатқан жаңғызлығыз ақшолтар жылдардан болсын. Айткан берсин. Her birine құттықтап келсін. Мен де şu Kırgızistan dayanып келгелек şu көбінше şu сұранып қашады şu итальянский ырлардан жаңағы. Біздің балалығымыздағы şu 80 жылдық уақытқа тура келіп қалды. Жаңа сүй жөнінде тема болтпай şu чын эле şu итальянский ырларды сүйдім, жақсы көрдім, ырдадым. Анын артымен да колуктума туш келдим дегенде ушундай жашап өтүп келатат. Ошо түнү менен уктатчу эмеспи ушул ырларды укканда. Анан ошол итальянский ырлардан Тото Кутуньоннорунан бир катка Үйлөдөн дагы. Ошондо бийлейбизби? Түшүнбөйбүз. Бийлейлиге. Ёлкан айланып. итальянский ырдаш үчүн кичине стилди алмаштырып дегендей. Шляпа кийип анан ырдап берейин. Итваш кийим менен деп көрдүк. Venuto le suonare qui non vi a nessuno. Il mondo lo abbiamo chiuso fuori con il suo casino. Una voce noi poi e figo che noi poi un gancio attivo solo io solo tu venuto lì chiamare non risponderà nessuno telefonato fuori Giorgio ha fatto piano e l'importante sai e sarebbe fuoco a noi non stiamo insieme mai ora sì soli la prende come un vestito soli facendo panino
io sono tu, sono tu. Fortepiano degende sözün düşünüp okşadım. Veren şudan no degende. No дегенде түшүнүп калдым. Айда үй деген жок экен. Zaten suyucun demesi okşadım. Сүйүшөм эмес экен, айда үй деген жок. Биз жолу мындай болуп калды да, ошо итальянскийлар боюнча иштеген. Бакыт түкүй бакыт деген классташ бар. Колуктусу да Италияда азыр. Ошо бир туугандары Италияда да, анан ошол жактан конокко келип, бияктан үйдөн той болгондо анан ырдап берсем, таң калып атат да, не может быть дейт да, мындай болушу мүмкүн эмес дейт да. Кантип дейт да, биз азыр бүт баарын жатка отуруп отуруп ошол жерде мындай деди, моундай болду деп, бүт болгон таза отуруп отурат да, таң калып атат да, ушунчалык кантип деп, мен романтик деген эле магнитофондон жазгам өзүм. 214 сом болчу ошо. Bu da талант да, карайсың. Жанагы ушунчалык. Бегайым Турсбекова деген жанагы тиги звезда болду. Эми айланайын бүт тиги англисче түшүнбөйт экен өзү. 9 турап кыз экен. Эми тетиги Москвага чейин барып туруп жанагы эменин баарын жарып келбедиби? Малаховдун немесин передачасын жарды демеле. Анан бу Кыргызстанды кой, Кыргызстанды бүтүрүп турган тияк этти. Эми ушундай эле эткен, мына үн деген ушундай экен. Эме Италия болуп атат, сүйүлөр болуп атат. Эме мен да ушу жантан бери ушундай бир нерсе оюма келип кетти да. Оюма келет деген эмне? Мен бир жакка барсам эле сокращение болуп калам да. Анан Советтер Союзунун убагында Москвада кызмат кылдык армияда. Анан ошондо мен коммунисттик партиянын мүчөсү болуп келдим да. Анан аны баягы акча мүчөлүк акыны төлөп берип жүргөндө кыштын күнү эле ал жоюлуп кетти. Ал жоюлуп кетип андан соң жүрсөм эле Содружество деген партия чыгып калыптыр. Полициядан чыгып келесиң эле биздин Айда зам директор дегенибиз бар, Айда Кендирбай. Ай Жумек байке, Содружество деген партия болуп атат. Ошого мүчө болбойсузбу? Мына ушул жерде эле сүрөтүңүздү тартып, партбилетиңизди берем деп. Болуп тур деп өзүм да түшүп койдум. Түшүп коюп Содружествого акчасын төлөп жүрсөм, 6 айдан кийин ал жоюлуп кетти. Анан ошентип тиги Ак жол партиясы деген чыкты. Ак жол партиясы деп, анда дагы ошо Эмил Чымылдаков деген Жумек байке, ак жолго мүчө болуп койбойсузбу деген. Анан ага барып, ак жолго акчасын төлөп антип миткен деген эле ак жол жоюлуп кетти. Анан кычакты болбой тиги Омурагай айтып калды, "Ай Жумек бас, Нарын мамлекеттик университетинен окуп алсаң болот" деп. Анан бардым, тапшырдым, өттүм, 3-чү курста окуп, 4-чү курсту бүткөндө ал жоюлуп кетти. Андан кийин анан Замандаш деген партияга Байыш деген жанагы биздин түрк лицейдин эмес директор Жумек байке жүрүңүзчү, Замандашка өтүңүз деди. Замандашка өтүп алып, ага мүчөсүн акчасын төлөп жүргөн деген ал жоюлуп кетти да. Ой, сен жоюлуп Ошол барган жериң бар. ушундай болот экен. Анан эң башкысы ушул эмки Кудай буйруса жаңы жылыбызда эч кандай жоюу деген болбосун, ар дайым жакшылыктын гана арабасын тартып жүрсөк кандай болот дегенде такилик ой Нурзатка. Ооба. Абдан сонун мына агайыбыз жанатан бери ушундай бир сонун алты шилекейин чачыратып мага жардам көрсөтүп ушундай алып баруучулук кызматты аткарып атасыз. Анан сизге дагы баарыбыз карап отуруп эмнеге ырдабаш керек деген ой келип атат. Анан сизге бул нерсени айтпай койсок өтүп кетмекпиз, бирок сиздин ырдашыңызды уккум келип атат. Анан эжекебиз экөөңүздөрдүн да бир жакшы дуэтиңиздер бар эле. Ошону дагы суранып өтсөкпү деген oyun var. Yetişkin kartıraday kuş olur, Ezelden asıl oygu kuş olur. Biri yırtılmaktır balgıldatır, biribizge cuk olur. Jaksın şarabatı, Jaksıga canaşalı, bağrıma konup durçu, Bakıttım karılaçı, bağrıma konup durçu, Bakıttım karılaçı. Жақшының шарданында мас болур, жамандык тилегиме таш болур. Баскан чөй болсо көргөзүм, кылып гүлүн ачкан
şarapatı Жақсыға жанашамын бағыма қонып тұршы бақыттың қарлығашы бағыма қонып тұршы бақыттың қарлығашы Anlaşkan uvadaga tek olur айтылған сұлу сөзді шет болып арқада дербет салған балдарға біз асқар бұзылбаған шет болып жақсының шарапаты жақсыға жанашамын бағыма қонып тұршы бақыттың қарлығашы бағыма қонып тұршы бақыттың қарлығашы жақсының шарапаты жақсыға жанашамын бағыма қонып тұршы бақыттың қарлығашы бағыма қонып тұршы бақыттың қарлығашы бақыттың қарлығашы бақыттың қарлығашы азаматсыздар әрдайым бақытыңыздарға бақыттың құшы қонып тұрсын, бақытты болыңыздар. Жұбайлар бүгінгі эфирімізде баяғы мейман болып тұрғандықтан біз сіздерді қошып ырдатпасақ болбойт. Ошондуктан сіздерден бұл ырда суранып өттүк. Мынакей андан кийинки кезегибизде аз кийинки кезекте бул жерде өзүнүн колунан баары келет да. Ушундай бүт баарлык музыкант инструменттерди ойной билет. Андан сырткары бул операторлук жагы да окумуш, тойдо тигеле ырдаганы окумуш, өздөрүнүн окуучу балдарды тарбиялаганы да окумуш. Анан биздин Максыбыз отурат да максат Улдар Азиевке сөздөр болгон келип атат да. Кол чабуулар. Рахмат, Жубек байке. Биринчиден келип жаткан жаңы жылыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайм. Ар бирибиздин үйлөрүбүздө ынтымак болсун, бакыт болсун, ден соолук болсун. Анан жана айта жүргөн нерсе, жаңы жылды эмнеге жакшы көрөбүз дегенди мен өзүмдүн үй бүлөмдө жаңы жылды ушундай жакшы көрөбүз. Себеби 31 декабрь күнү биздин жубайым экөөбүздүн үйлөнгөн күнүбүз. Андыктан ушул күндү күтөбүз. Ушул жаңы жылды күтөбүз. Баягы жылдар өтө өткөн, убакыт өтө өткөн ушул жаңы жылдарыбыз жыл сайын аманчылыкта, ден соолукта чогуу бизге ушундай сиздерде болгон чоң чыгармачыл адамдар менен чогуу тосконубузга чоң ыраазычылык. Экен алпай чай үчүн. Келиңиздер. Жаңы жылыңыздар менен, үйлөнгөн күнүңүздөр менен. Бактылуу болгула. olsun. Жапар Бейшеналиев агайыбыздын жакшы чыгармасын угап берели.
айтқаны ғана антияли есімде есімде күтім деп айтқаны ғана сүйем деп айтқан ғана Кереген гармония. Кереген. Азаматсыздар. Мынакей чынында биз бүгүн мыкты талант ээлерин мейманга чакырган экенбиз. Анткени мен сиздерди баарыңыздарды билем, ар тармактуу талант ээлери сиздер. Анан сиздерди аябай сыйлайбыз чынында. Азыр дагы мен сиздерге бир тапшырма бергим келип турат. Бул дагы күтүүсүздөн. Бүгүн агайыбыздын дагы мага ушундай жардам беришип алып баруучу болуп атканы да күтүүсүздөн болуп атат. Бирок баары бир баягы талант ээлери, деги эле чыгармачыл адамдардан баягы сөз качып Кутулбайт. Сиз кандай? Мынакей агайыбыздын ушундай мыкты сүйлөп эми баягы бул программа гана эмес, сиз тамадалыкта кылып жүрөсүз. Бирок эфир деген бул башка нерсе экен. Чындап баягы жон териңиз менен сезип жатсаңыз керек. Мынакей кесиптеш, азыр биз бүгүнкү меймандарыбызга тапшырма берели деп турабыз. Анткени баягы теле көрүүчүлөрүбүзгө дагы бир жылмаюу тартуулап бир программабызды шаңга бөлөлүк. Албетте мындай көрүнүштөр жаңы жылдык банкеттерде да болушу мүмкүн. Андай болсо, сиздер үчүн ушул жаңы жылдык банкеттерде болгон окуялардан сиздерге арнамакчыбыз. Жолба салып қойдық прямо. Просто жолға даңғалайды. Салып қойдық. Bunu sal, bunu da olsun. Değil olsun, değil olsun sal. Ay, var sana. Ay, bak geçiyor, görmüşsün şu. Ne o, o sal, üstün kayar. Ay, ya bu oturaydı. Ay, koçayım. Ay, olay. Ay, koçayım olsun. Ben de yapmamışım. Ben bizim de pasporta. Gel demek var, gel demek çok. Ay, bunların yok da Ay, yine Bunu çıkar et de geç kalalım. Onu saat öyle olsun. Нурзатка, азыркы көрүнүштөр дагы сонун болду, э? Ага да. Аябай көңүлгө Жүзүбүзгө бир жакты. сонун жылмаюу тартуулап алдык, э? Анан дагы айткым келип атат, мынакей азыр кош майрам болуп, кимдир бирөөбүз мынакей азыр бүгүн кош майрам болуп, азыр төрөт үйүндө, ушундай наристелердин үнү чыгып аткан күн болушу мүмкүн. Же болбосо бүгүн өздүк майрамдап жаткан күн болот. Ошондуктан жалпыңыздарга жалаң гана жакшылыктарды каалайлык дагы бүгүнкү программабызды улантмакчыбыз. Буюрса эфирден чыгып алып анан мейман күтөбүз
келебиз дегендей, мейманга барабыз дегендей, конокторго барабыз дегендей. Анан азыр мен меймандарыбыздан сурагым келип турат, деги эле кимди эмне алдыда пландарыңыз, ошондой эле баягы кандай белектерди даярдап жатасыздар, кимге берейин деген оюңуздар бар, келиңиздер. Ошого дагы бир телекөрүүчүлөр кызык болсо керек, сиздерге эмне белек берет болду экен булар деген дагы ой келет. Албетте. Менин ооба. Жаңы жыл бул деген баягы үй бүлөлүк майрам деп айтылат эмес бир жерден. Жаңы жылды биз баарыбыз үй бүлөбүз менен аябай жакшы күтөбүз. 9 неберебиз бар Совет экөөбүздүн. Баары тең үйгө келишет буюрса. Балдарым келет, 2 келиним бар, 2 уулум бар, кызым алыста Стамбулда. Анан мен болсом эмне кылам? Мен болсом тамагымды жазап, салаттарымды жазап, столдун үстүнө өзүмдүн колума келген белек бечкектеримди неберелериме, келиндериме, уулдарыма даярдап коюп, буюрса болгон тамак ашты столдун үстүнө коюп алып, эң кубанычтуу күндөрдүн бири болот деп. Алардын белегин сюрприз мага. Камчыбек байка, сиз кандай досуңуз? Биздин үйдө дагы өзүбүзчө тозобуз жаңы жылды. Балдардын колу бош болуп калса балдар келет, балдар менен чогуу тозобуз. Балдар жок болсо байбичем экөөбүз конкретно отуруп тозобуз. Мараса академияда раздайбыз. Экөөбүздүн менен долоңду соскондо мен байбичем Жаңы жыл кандай келип калганын билбей каласыздар. Жакшы, Камчыбек байка кылат аны. Сиз кандай тососуз? Мен айтсам, мисалы үчүн бул жаңы жыл деген үй бүлөлүк жаңы жыл деп атпайм. Азыр мусулманчылыкта жаңы жыл тоскон болбойт дейт экен. Бирок деген баягы эски жылды узатып, жаңы жылды тосуп атасыз. Ушул менен белгилүү болот да. Мисалы үчүн 22-жыл кетип, 23-жыл келди дегенде. Анан ёлканы мындай балатын үйгө тиккенбиз. Азыр Кудай буйрса коноктор келет деп эфирден чыгып алып барып конокторду тособуз, тасыркон жасаганбыз. 3 кыз, 1 уулум бар келишет, бирок бир эле кызым алыста, анан калгандары неберелерибиз менен келет. Мен балаттын жанына ар бирине коробкага жана орустардыкынан коробкага подарогун салып койгом. Анан өздөрү тандап кимисинин аты кайсы болсо ошонун подарогун алат. Мага болсо сиз айткандай сюрприз калгандай күтүп отура беребиз. Сагат болсо, Гасана кысколуп атат. Ошо эле да. Чопа, сизгечи? Биздики чынеле эжекем айткан үй бүлөлүк жаңы жыл майрамы болуп аткандан кийин чынеле жалпы эле ушу өзүмдүн бир туугандары келгендери болуп калса жайыл дасторкондо келишет, татынакай. Сиздер айткандай подаркасы болсо келет, ата чын эле мындай жылыга эле колтума акча тыйын берип коем. Өзү барып базардан өзү таптысын несин алып келип, анан дасторкондо ошол үй бүлөлүк неберелер келип калса алар чогуу көрөбүз. Жаңылан, сизчи? Мен албетте кичинекей бөжөктөргө, жөжөлөктөргө, племянницаларыма, бөбөктөрүмө белектерди даярдайм. Жыл сайын даярдап, жыл сайын берип турам. Бишкекте болсом бишкектегилерини, Нарында болсом Нарындагыларына берем да. Мага болсо дайыма биякта болсом бияктагылар өзлөрүнчө келип дайыма өзүбүзчө жайыл дасторкондо кичине майрамдык маанай кылып турабыз. Коллективтерим менен болсо албетте ошол күнү көрүшө албасак да андан мурунку күнү көрүшүп бири-бирибизге тамашалашып пранк кылабыз деп ойлоп атканбыз. Аны азыр айтып салдым. Бирок бул да өзүнчө баягы күлкүлүү болуш керек деп ойлойм да. Бири-бирибизге пранк кылып, бири-бирин тамашалашып, мындай өтө оор эмес, албетте оор тамаша эмес, жакшы тамаша. Ошол моменттерди камерага тарткан аракет кылыңыздар. Ошондой кылганга аракет кылабыз, албетте анан торт, шампанское болот. Маквайс. Биздики балдарыбыз баягы чоңоюп калды. Биз азыр өзгөчө белек ушу неберелериме, потому что биринчи жаңы жыл тоскон чат, ошолор өзгөчө бир нерсе кылып туруп жасасакпы деп сюрприз кылып атабыз азыр. Тиги жубайым экөөбүз ушундай кеңешип, неберелердин потому что биринчи жаңы жылы ошолорго бир кызыктуу болот болуш керек деп ойлойм. Анан калганы болсо баягы ичибизде болуп турсун. Анан дагы жол жаңы жылыңыздар менен. Эми экөөбүз кандай тособуз? Кыстыгыр чачылуу, айтып койчу Нурзатка. Ооба, мен дагы азыр жолдошум менен үйгө барабыз, балдар менен. Атабыз бар. Чогуу биргеликте тозобуз. Биз дагы кадимкидей ёлканын жанында балдарыбыз менен коштоп, ырдап, бийлеп, ошентип саат 12-де жаңы жылды тозоп, андан кийин эшикке чыгып сүрөткө түшүп, анан үйгө келебиз.
Olsun. Sizdiki olsa koca ekim aytı saldı деп emin айтарыңызды Меники баягыда режим работада. Отчагам. Пульт менен телевизор көрөм. Сотка карайм. Саат 12 болот. Андан кийин аягым айткандай анан продолжение істейт. Жаңы жылыңыздар менен. Kapıstan varıp işlemem, kaldı sizlerim. Arasından da gülmedim, kaldıramazdım ötemi. Arasından da gülmedim, kaldıramazdım ötemi. Salamımı aytsam sizlerin, sana da saldım gülümü. Düşümün oldum yavaşı, gülüm yaşam olsun sizlerin. Düşümün oldum yavaşı, gülüm yaşam olsun sizlerin. Artık can düş görüm, ne azapka kaldım ötkörüm bir ömrü, ötmüşem olsun sizlere. Ötkörüm bir ömrü, ötmüşem olsun sizlere. Ötkörüm bir ömrü, ötmüşem olsun sizlere. Ötmüşem olsun sizlere. Şimdi burada varsa balay kız gelin kamçıya bakın. Ay ay ay. Kamçıyık baykiga жетпей атышты да. Kamçıya bakın dalaylarından aşıp gitken dedi. Bolsa böyle krasavчик анан омончу болду. Ошо да. Бүгүн кечте ушул Камчыбек байкебиздин ырын ырдабай кетсек болбойт. Андыктан Жаркын айым деген жакшы чыгармасын. О, келет. Рахмат. Başı
Келиңиздер эми мынакей бүгүн өзгөчө кийинген деп калдык, өзгөчө сулуулукта эжекебиз дагы азыр мен ырдап бербесем болбойт деп ушул убакытты күтүп турган учуру, анда кийинки кезекте дароо эле Нона эжеге ыргесени сугум келип. Жылдардағы біз көп бағы жақшылықтың жарчысы болып, көп ұрларды, қыздарды ұзатып, қыздарды киргизип жаржағайып жүріп, анан шу үйлөнгөндөргө камчы пайкенин жакшы бир ыры бар. Суктанышсын көргөндөр эки оңорго деп 2 жашка арнаган. Ошол ырды арнап койсом, анан келаткан жаңы жылда да көп жакшылыктар көрүп, көп жаштар. Сенге приглашение көп болду турсун. Тойго көп барып турла. Тойго көп барып турла. Айтканыбыз келсин, эми бала менен кыздын атын ош жерден өзү эле айтып кетет. Өзгөрүп каласың, өзгөрүп каласың. Baş koştular uzak yolun bazarı, yukarı başı dağlardan aşağı. Daimini oymanın ay oy soydum boy. Arka duran durmuştum, arka duran durmuştum azabı. Oymanın ay oynardım boy. Arka duran durmuştum, arka duran durmuştum
дагы өз максатына жетти деген ишеничтебиз. Кирип келген жаңы жылыбыз токчулуктун, молчулуктун, жакшылыктын жылы болсун деген жакшы тилек менен сиздер менен бүгүн Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Жумабек Мадемилов, ошондой эле биздин керемет алып баруучубуз, тележылдызыбыз Нурзат Туратакун кызы болдук. Да бир жолу жаңы жылыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Жаңы жылыңыздар менен! Ай!